Сиздерге азыр каштан жаңгагы кошулган мумуё тууралуу кыскача маалымат беребиз. Мумуё өзү бул табигый дары, каштан жаңгагы дагы өзүнчө дарылык касиетке ээ. Каштан жаңгагы менен мумуё кошулганда, негизинен кан айланууну жакшыртат, канды коюлуп кетүүдөн сактайт, тромбалардын пайда болуусун жок кылат, өттүн, көк боордун иштөөсүн жакшыртат, капиллярларды калыбына келтирет. Капиллярлар калыбына келгенде, жанагы варикоз ооруларынын алдын алып жана дарылайт. Мындан сырткары, малярия ооруларында, жанагындай ич өткөндө абдан керектүү дары продукциясы болуп эсептелет. Бронхит ооруларында, бронхиалдык астма ооруларында эң керектүү продукциялардын бири. Ошондой эле тарамыштардын тырышуусу, мына ушуларда эң керектүү, жападан жалгыз продукция болуп эсептелет. Маселен, адамдарда болот, отуруп тура албай калат, тизелери жакшы бүгүлбөй калат, муундары жакшы иштебей калат. Мына ушул мезгилдерде каштан жаңгагы кошулган мумуёну пайдаланганда, ошол тарамыштардын иштөөсү калыбына келип, алар ийилчээк болуп, кадимкидей ден соолукка абдан жакшы пайдасын алып келет. Жана ошондой эле ашказанга дагы эң керектүү продукциялардын бири. Бул ашказандагы жана кычкылдуулукту калыбына келтирет. Анан аялдарда кровотечение деп коебуз, жыныстык органдагы, мына ушуларды дарылаган эң бир жападан жалгыз табигый дарылардын бири болуп саналат. Жана шишиктерде, ар кандай, мисалы, бут шишигенде, ар кайсы органдар шишигенде, мына ушул шишиктерде каштан жаңгагы кошулган мумуёну сунуш кыла алабыз. Жана суук тийүү ооруларынын дагы алдын алып дарылоочу сапатка ээ болгон продукция.